Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев, Германиянын федералдык өкмөтүнүн миграциялык макулдашуулар боюнча атайын өкүлү Йоахим Штамп менен жолукту. Жолугушууда тараптар билим берүү, миграция жана виза маселелери боюнча кеңири талкуу жүргүздү. Кыргыз жарандарына Германияда окуу жана иштөө максаттарында виза алуу үчүн жеңилдик берүүнү карап чыгуу герман тарапка сунушталып, бул багытта мындан ары эки тараптуу кызматташтыкты кеңейтүүгө басым жасалды. Эки өлкөнүн мамлекеттик мекемелеринин ортосунда бул жаатта кол коюу иштерин талкуулашты. Мындан тышкары 40 жакын студент Кыргызстандан 2023 жылдын сентябрь айында Баварияга 3 жылдык мөөнөткө кесиптик техникалык билим алууга жана андан ары Германияда ишке орношуу үчүн жөнөтүлөрү белгиленди. Анда кыргыз студенттери медицина, IT, туризм жана курулуш багыттары боюнча билим алат. Өз кезегинде Йоахим Штамп кыргыз-герман өзара аракеттенүүсүн мындан ары дагы өнүктүрүүгө кызыктар экенин белгилеп, кыргыз жарандарын эмгекке тартуу жаатында узак мөөнөттүү кызматташтыкты түзүүнүн маанилүүлүгүн айтты. Жолугушуунун жыйынтыгында тараптар жогорудагы маселелер боюнча кызматташууну активдештирүүнү макулдашты.